арзан сөздөр кылып, түшүнүктөр кылып. Бирок Кыргызстандын халкы так баганы билип коюш керек. Аз мезгилдин ичинде кандай баракеттер менен жүз ачыла турган күнгө. Баягы Корея жашыгынын тест жасап аткан мезгилде коопсуздук кызматынын кызматкерлери коштоп жүргөндүгүнүн өзүнө алдын ала бар айтылган. Ошондуктан бул жакшылыкка алып келбей турган жол. Макул. Бийлегендер бийлесин, тойлогондор тойлосун. Бирок бүтүндөй Кыргызстандын журтуна кайрылып кетем мен. Мунун арты өтө жаман. Эч ким эч кандай каршылык көрсөтпөйт азыр. Макул дейт. Болсун дейт. Бирок мен сиздерге айтып коеюн, дагы бир жолу айтайын. Бул жолу мүмкүн саясатчылар унчукпай койгону менен Кыргызстандын элинин суроосу жарылат. Бүгүн болбосо эртең. Бөркүңүздөй көрүңүздөр. Дагы суроо. Какие будут ваши дальнейшие действия? Что вы будете делать? И признаете ли вы итоги выборов? Я уже на кыргызском языке говорил, третьи выборы я не признаю. И история показывает, что позиция Мадумарова всегда и в 2011 году, и в 2017 году была правильная позиция, но, к сожалению, мы потом начинаем понимать. А вот сегодняшняя ситуация – это вопиющая ситуация. Мы вчера еще говорили о том, что под видом тестирования ходили именно сотрудники спецслужбы. И опытные люди говорили, они носили с собой флешки, и флешки сопровождали сотрудники Национальной службы безопасности. Я прекрасно понимаю, что некоторые могут говорить, что да, конечно, человек проиграл, поэтому он не будет признавать. Дело не во мне. Я прошу сохранить вот эти кадры. Потому что в самое ближайшее время вам придется вернуться к этим кадрам. Потому что вот это позорище, чем они занимались, специалисты, скорее всего, в ближайшее время они раскроют суть и сущность, почему именно так получилось. Ведь один известный человек говорит, что он лично с собой брал, и 15 человек пошли, вместе проголосовали, но там, где они проголосовали, выходит один. За него. Один кандидат взял с собой 16 своих родственников и повез сюда, чтобы они вместе проголосовали. Как вам кажется? Как вам это? Поэтому я обращаюсь к гражданам Кыргызской республики. Проявили равнодушие, проявили. Мы еще не готовы защищать свои гражданские права, не готовы. Проявили безответственность перед историей, проявили. Но вот эта вот первая победа и в ближайшее время Кыргызстан будет вступать в такой путь, от которого, боже упаси, я не знаю, какие последствия могут быть после вот этих вот событий. Ведь мы не одни живем, нас окружают другие соседние государства, мировое сообщество, и они прекрасно понимают и видели, как проводились эти выборы. Они тоже снимали, мониторили. И вот эта картина, то, что выдает сейчас господин Джапаров, не в одни ворота абсолютно. Но мы сами убедимся в ближайшее время. Шара? Какие меры? Бул кадамдар дегенде кандай кадамдар? Биз мыйзамдуулук үчүн күрөшүп келгенбиз, күрөшө беребиз. Бүгүнкү күндөн ушул мүнөттөрдөн баштап мыйзамдуулук үчүн күрөшө беребиз. Биз башка талапкерлер менен дагы азыр акылдашабыз, кеңешебиз. Биздин позициябыз, биздин көз карашыбыз кандай болот, аны акылдашабыз. Баардыгы Сиз кандай ойлойсуз, экинчи тур болобу? Чу дегенде эле моундай көрсөткүчөр баардыгын маңдайына жазып. Сиздер элестетесиздерби? Парламенттик шайлоодо киши көп добуш алабы же президенттик шайлоодо? Биз парламенттик шайлоодо алган добуштун жарымына жетпей айтканда, ал эмне жөнүндө кабар берет? И бир талапкерге 700 миңден ашык киши добуш берип жүргөндүгү эмнеден кабар берет? Бишкек шаарындагы, Чүй областындагы адамдардын, шайлоочулардын
маанайы бизге белгилүү болгон. Ошондуктан бул шайлоо реалдуулукта өтө алыс. Будете ли вы участвовать в политике, будете ли вы в оппозиции или сюда? Я буду до конца биться, пока вот такие вот незаконные и такие бесовские методы не будут прекращены у нас в Кыргызстане. А будете выходить на митинги? Ведь свои права не обязательно надо защищать митинги. И авторы этих митингов, такие как Джапарова, они всегда найдутся. Все? По референдуму у вас какие ожидания и как вы думаете? Референдум это вообще сказка, блестящая сказка, прекрасная сказка. По референдуму сейчас показывают 10% за парламентскую форму правления и более 80% за президентскую форму правления. Я вас прошу, уважаемые коллеги, просто завтра выйдите на улицу по городу Бишкек, просто проходите ради своих интересов. Просто проходите. Вы журналисты? Хотите узнать настроение народа? Просто проходите, задавайте вопрос. Вы ходили на референдум? Вы проголосовали на референдум? Я вас уверяю, из 10 8 скажут, мы проголосовали против всех. И потом сравните результаты. Но я предупреждаю, просто предупреждаю, эта власть очень плохо кончит. Очень плохо. Это вы должны понимать таким образом, плохо кончит. В каком смысле? Что это будет проклятый народ. Не политики будут сопротивляться, не какие-то отдельные политические силы, партии будут обращаться. Но перед историей они будут прокляты. Очень плохо кончит. И вот этот вот можете сохранить для архива. И потом не раз вы убедитесь, что сегодня народ ведет себя, может быть, по-другому, завтра, послезавтра может повести совсем в другом направлении. Опять-таки без вмешательства каких-то политиков. А какие нарушения вы можете ответить во время голосования? Мы изначально все фиксируем изначально. Мы вчера 8 документов задокументировали и отдали Центральной избирательной комиссии. До этого мы несколько кандидатов отдавали документы о нарушениях. Вы, представители средств массовой информации, сами видите в социальных сетях, какие абсолютно уму непостижимые сюжеты распространяются, вы сами видите это. Не обязательно это надо говорить устами на бумагах. Да, пожалуйста. Как вы думаете, какие причины были? Основная причина, которая привела к такому разрыву? Я просто опоздал, может, на это уже отвечать. Причина только в одном. Все вот эти вот программы переделаны. Программы переделаны, дорогие друзья. Здесь кыргызские представители средств массовой информации, я смотрю, из России, прекрасно понимают, что когда 1 500 000 избирателей принимали участие на парламентских выборах, первичные итоги стало известно исключить через какое-то время, через сколько дней. А сейчас моментально, минута в минуту все появляются, так ведь? Это уже заранее подготовленная программа. Будете ли вы оспаривать результат вообще? Ваши Мы дальнейшие об этом действия? будем советоваться, будем разговаривать, будем совещаться. Жарандар аскерден деген айтылды да, мындан улам жана форма 2-нин таасири тийбей жооп салган деген Жок. ойлор айтылып атат. Жок. Пикириңиз кандай? Форма 2 анчалык таасири тийбейт. Форма 2-нин жарандардын келбей койгондугу биринчиси бул протест. Бул каршылык. Бул референдумга коюлган маселеге каршылык. Бул ушундай кайшылыкка болгон каршылык. Эл тилекке каршы биздин касиеттүү элибиз ушул бөтөн өлкөлөрдүн жетекчилерине суктанып, тамшанып, бөтөн өлкөлөрдүн ийгиликтерине тамшанып жүрүп, баягы кайран эл үмүт акталбай аткандыгына кайра баса белгилешип, мына ушундай чечимге бардыгы деп ойлойм. Ал башкаруу формасы боюнча жана президенттик парламенттик иштери жетишерлик жүргүзүлдү деп пикириңиз. Мен муну бир канча жолу айттым. Эгер Түркия ушундай өзгөртүү киргизелиби деп 14 жыл талкуулашты. Россия Федерациясы 1 жыл талкуулады. Биздикилер 14 жумада талкуулаган. Биздин эл эмес, ошону
сунуштап аткан депутаттар дагы түшүнгөн жок. Муну билесиңер дейм, кайра айтып бергенден май чыкпайт. Дагы суроо. Азыр алдын ала эсептөөлөр боюнча Садыр Жапаров 80% деп атат. Буга чейинки эгемендикти алгандан бери ушунча пайыз алган президент болду эле. Мынчалык жапайычылыкка канчалык жамандабайлы ал президенттерди алар да барган эмес. Аларда да бираз мындай бир тартынуу деген бар. Көрбөгөндүн көргөнүн курусун деген эле сөз бул. Сизге кызмат сунуштаса кандай карайсыз? Кайда кызмат, эгер биз конституцияны тебелеп тепсе, бүт баарын тебелеп тепсе бараткан болсок. Сиздер дайым сурай бересиздер, Мадумаровго кызмат сунуштаса болобу. Мен кызматтын кулу эмесмин. Мен кызматка мурдум бүткөн жок. Биз конституциялык мыйзамдык талаага келгиле деп айтып атабыз. Келсин. Анан ушу кыргыз журналисттерин дайым ушул кызыктыра берет, кызмат сунуштап барасызбы? Ушул суроо берилиш керек деп күтөм ар дайым. Сөзсүз берилет. Эртең менен дагы бересиңер муну. Кечиресиз, буга чейин Жапаров тууралуу көп эле саясатчылар өздөрүнүн пикирлерин айтып атышат ушул эфирлер аркылуу. Бирок ага карабай эл Жапаровду эмне себептен колдойт? Эл колдоп аткан жок Жапаровду. Баягы жанакы фейктер бүгүн бир сиздин кесиптешиңизден бирөө кирип айтты эле, бир жерге чакыргандан бара калсам 300 компьютер тизилип турат деп. 300ге жакын компьютер тизилип турат. Ар биринде 50ден аккаунт эсептесеңиз, Жапаровду бүгүн кыйкырып аткандардын жалаң бүт баардыгы фейктер. Ошондой. Алардын жазганынан эле карабайсыздарбы? Кандай маданий деңгээли, кандай деңгээлде болду? Кандай сөздөрдү колдонуп атат? Байкап атасыңарбы өзү? Ошону бир көкүрөгүндө бир сезими бар, мен инсанмын деген бир сезими бар адам ошондой сөздөрдү жазабы? Эч качан жазбайт. Скажите, пожалуйста, в этой ситуации вам больше всего за что обидно? Обидно за наш народ, потому что каждый раз народ Кыргызстана, знаете, с восхищением смотрит, завидует другим государствам, руководителям других государств, там, где они себя ведут очень грамотно и по государственному ведут. А у нас каждый раз появляются какие-то очередные шуты. Вот этот период смуты, к сожалению, в Кыргызстане уже длится достаточно долго. И вот эти переживания и такие силовые захваты власти, к сожалению, в Кыргызстане уже стало носить постоянный характер. Это перманентный характер носит. Я думаю, что из одного выбора в другой выбор все больше и больше народ начинает просыпаться. И ведь сегодняшний бойкот, практически бойкот, 21% населения жителей столицы это прямой бойкот. Они ни во что не верят уже. И почему так быстро выходят итоги голосования? Днем нашему руководителю штаба отправили. Вот примерно вот такие результаты ожидаются к вечеру. Она полностью совпадает. То есть это было изначально известно. Вы сказали, что будущее Кыргызстана может быть омрачено, да, вот, тяжкими последствиями Да. после этих выборов. Какие примерно это последствия, как вы думаете? Это очередная Народ... революция или что? Или... Нет, боже упаси от революции. Да, вот. Народ Ваше видение. Народ как быстро политика. поймет. Завтра, послезавтра народ поймет. К сожалению, мы кочевники так моментально реагируем на какие-то события и начинаем осмысливать. Долго лежим, долго размышляем, а потом какие-то вопросы решаются достаточно быстро. Сегодня не политики, не претенденты обмануты, сегодня обманут народ. Впервые ваш коллега задал вопрос. 5 президентов. Были ли такие случаи, что с первого раза сразу за 80% перевалить? Это такого не было. Такой дикости еще не было. Мне помнится, что имеющий огромный авторитет и доверие, когда Владимир Владимирович Путин баллотировался в 2000 году, у него было 52%. Тогда, когда он пользовался безупречным авторитетом. До такого авторитета Джапарова далеко и даже и в мыслях не допустишь. Потому что народ, когда во что-то, в кого-то верит,
я допускаю, что они могут определенные надежды возлагать, но за последние, скажем, 10 дней, за последнюю неделю нам известно было, в какую сторону двигается настроение нашего населения. И у нас есть предварительные итоги, и у нас есть расценки, и какой политик сколько стоит. И вот последние данные онлайн, и вы следили тоже, по-моему. Вот, пожалуйста, последние данные. Так, у Мадумарова 47%, у Садыра Джапарова 46%. Пожалуйста. Это онлайн, это настроение населения. Здесь никого не может заставить. Пожалуйста. Вот это и есть картина. Сегодняшняя картина. Что это, простите, за цифра? Откуда они? Это уже в течение месяца проводят Шайло 2021 выборы. Это Like KG. Вот. Они целый месяц проводили опрос. И 10 января в 2021 году на президентских выборах за кого голосуете? Вопрос. Один вопрос только. Здесь вот 47% за Мадумарова, 46% за Джапарова. Здесь 3% за Абдиля Сегизбаева. И потом идет Канбек Иманалиев. Вот такие вопросы. А скажите, каким вы видите политики, видите ли вообще? Любой политик после каких-то выборов будет безусловно разочарован. Разочарован бывает, что он как политик не состоялся. Разочарован бывает за судьбы страны. Разочарован бывает, что его страна опять-таки не стала цивилизованной страной. И я, честно говоря, мне жалко моего народа. Жалко. Потому что каждый раз какая-то группировка начинает издеваться над этим народом. И народ достаточно быстро почувствует, как он был оболванен. Очень быстро почувствует. Осмысление, осознание, наверное, на следующий день уже утром приходит. Безусловно, пока бьется мое сердце, я буду бороться против вот таких вот людей, которые проводят эксперименты, бесконечные эксперименты над нашим народом. Безусловно, не буду равнодушным человеком. Я не хочу наблюдать просто. У вас есть планы по парламентским выборам? Как? Планы по парламентским выборам? Вот самая трагедия, большая трагедия в этом и заключается, что и раз, если они пришли, то они пришли надолго, это раз. Во-вторых, нелегитимный парламент они могут продлевать до бесконечности. Я следующий их шаг могу расписать, что они теперь быстро этими же депутатами будут принимать Конституцию. Они будут ссылаться на то, что народ проголосовал 80% за президентскую форму правления, и под этим лозунгом будет принимать Конституцию. Пока эту Конституцию не примут, этот парламент не будет распущен. То есть беззаконие будет еще длиться очень долго. Все? Эки суроону катар берейин. Шайлоо болду. Ошо шайлоодон кийин бир катар талапкерлерге иш козголот, камалат деген дагы сөздөр айтылып келген. Эми шайлоо бүткөндөн кийин айтсаңыз, сиздин кабарыңыз барбы бул жөнүндө, ким камалышы мүмкүн? Эми шайлоолор бүткөндөн кийин камалат албыл дегендер биринчиден өздөрүнүн иш арасынан камалышы мүмкүн. Себеби бүттү, алар кызматын өтөп бүттү. Алар менен кош айтышы мүмкүн. Кимдердин кандай иштери бар экендигин коомчулук жакшы билет. Эмне үчүн шайлоону күтүп отурушта, ал башка маселе. Мен айтып аткандай эле баягы саясий соода. Эгер сен мени колдоп келген болсоң, мен сага тийбейм. А эгер колдобой мага каршы чыга турган болсоң,
анан кийин көрөсүн деген соода. Бул жерде укуктук маселе эмес, бул жерде саясий маселе каралышы мүмкүн. Бирок кимдер экенин айтпай эле коелу, көз ачыктык кылбайлы. Менимче коомчулуктар өзү жакшы билет кимдер экенин. Болду? Акыркы суроону берип алсам болобу? Ага. Сиздин божомолуңузча баягы немени тандашпадыбы, башкаруу формасын? Эми бул конституцияны, азыркы жазылып жаткан конституцияны кайсы убакка өткөрүшү мүмкүн эми? Бул конституцияны азыркы мыйзамсыз өзлөрүнүн өзлөрү жанакындай мөөнөтүн узартып алган парламент алар үчүн аябай жакшы. Себеп кече көрүштү да, биримдик болуп барды, башка болуп барышты. Мындай бир учук чыгып кетти эле, Кудайга шүгүр 2 айдан бери кичине аластап отуруш өздөрүнө келишип атат. Мына ушул депутаттардын колу менен кабыл алат. Ушул депутаттардын колу менен эми ошол конституцияны кабыл алат. Мына эл 80% добуш берди, президенттик болсун деп баягы конституция деп атпайбызбы? Накта конституцияга алып барганда, андан кийин чыркырап, андан кийин безилдеп чыгышы мүмкүн. Бул күндөр алыс эмес. Все? Рахмат. Баарыңарга ийгилик, аманчылык болсун. Көрүүчүлөр, Урматтуу колдоочулар, баарыңыздарга рахмат. Колдоп бергениңиздер үчүн. Биз жалпы Кыргызстанды кыдырып, биз сиздер менен дагы түз алып чагылдырып берип аттык. Ушул эле телефонубуз менен биз эч кандай бир аябагандай чоң аппарат же бир мындай менен да неметкен жокпуз. Биз ушул эле телефонубуз менен колубуздан келген кызматты кылып, жалпы колдоочулар сиздерге түз чагылдырып бергенге аракет кылып аттык. Кудайым буйруса, биз дагы сиздер менен түз байланышта болуп турабыз. Жалпы баарыңыздарга ыраазычылык, аман болуңуздар. Кыргызстанда жакшылыктар болсун. Жакшы күндөрдүн баары алдында, Кудайым буйруса, баарыңыздарга ийгилик.